НТС телеканалын ачыгын айтканда телеберүүсүн алып баруучусу Назира Кадыева 1 май күнү кечки саат 14 чамасында уну айдап Гагарин көчөсү менен күн батышты карай бараткан. Ал ошол жактагы үйлөрдүн биринин жанына келип калганда Toyota Highlander үлгүсүндөгү машинаны байкабай сүзүп алат. Ошол учурда анын ичинен айдоочу менен кошо бир аял менен эркек чыгып, көп өтпөй уну анын эсинин уулу келип Назира Кадыевага орой мамиле жасай баштаганын айтат. Малда 5 мүнөткө жетпей эле ушул жерге машина келип токтоду. Бир кара Range Rover маркасындагы 001 мамлекеттик номерлүү ал машинадан токтоп бир 30 чамасындагы жигит ошол жанагы экономикага каршы кызматынын опери экен, Бишкек шаарындагында иштеген Кубатбеков Урмат деген бала экен да, ошол бала чыгып эле мен аябай опузалап. Назира Кадыева билдиргендей, ачууга алдырган тарапты жоошутууга аракет кылып, келтирилген материалдык чыгымды толугу менен төлөп берүүгө даяр экен бир нече жолу кайталаганына карабай, Урмат Кубатбековдун апасы Венера Макеева ортого кийлигишип, алып баруучуга кол көтөрүп мунткан. Бул жердеги машинадан чыккан жүргүнчүлөр аял күйөөсү экен. Алар чыгып алып ошол аялы күйөөсөкө тойдон келаткан экен да, кызуу экен, масса абалында экен. Анан тиги эле аял жакшы эле сүйлөгөндөй болуп аткан, бир маалда эле мени ушул машинама такап эле муунтуп алка жакадан алып эле. Мен как раз выступлениема бараткам биякта. Биякты көздөйчү. Мени аябай ушунчалык жаман ооз калгы сөздөр менен ар намысыма шек келтирген, абийирме шек келтирген сөздөр менен эле сөгүп, менин балама сен жооп кайтаргандай кимсиң, мен сага көргүлүктү көрсөтөм деп орусча сүйлөп, сен мага жолукканыңа өкүнөсүң деп ушинтип мени машинама такап алып ушул жерден аябай муунтту да, муунтуп муунтуп анан күйөөсү болбой арачалады. Тиги окуяны баягы провокациялап жиберген баласы дагы жардам бере албай калды. Экөө апа токто деп атышат, болбой атат тиги эле аял жулунуп мага. Назира Кадыеванын айтымында жол кырсыгы катталгандан кийин экинчи тараптын жакындары тез жардам менен Бишкек шаардык жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлерин чакырышкан. Биринчи тез жардам унаасы келип кырсыктын катышуучуларын медициналык кароого алышкан. Бирок Венера Макеева Назира Кадыеванын тез жардам унаасына отурушуна тоскоолдуктарды жаратып, алып баруучуну колундагы сумкасы менен чапкылай баштаган. Жок, сен бизден кийин карайсыңар. Бул көрүнүштү Назира Кадыева уюлдук телефонуна видеого тарта баштаган. Бирок муну байкаган Урмат Кубатбеков аппаратын тартып алып, андагы бардык видеолорду өчүрүп салган дейт жабырлануучу. Видеолордун баарын өчүрүп салыптыр, бул менин мүлкүм да. Ал менин мүлкүмө ал кол салгандай кандай акысы бар ал баланынчы? Мен ал жерден мен физикалык жактан албетте анын жанында алсызмын, мен ага кол көтөрө алган жокмун, барып жулалган жокмун. Мен ошол жерден блоко салганга дагы жетишпей калдым. Ал мени монтуп алып туруп кетип калды да, өчүрүп салды да бүт далилдердин баарын. Аны менен жол кырсыгы болгон жерге жол коопсуздук кызматкерлери келип, эки айдоочуну республикалык наркология борборуна алып барышып, окуяны каттоого алып, эки унааны айыпына токтотуучу жайына алып кетишкен. Назира Кадыеванын айтымында жол кырсыгынын себепкери өзү болгон. Ал окуя болгон жерден качпай бардык материалдык чыгымдарды өз мойнума алам деп убада берген. Бирок экинчи тарап бүгүнкү күндө аны моралдык жактан басынтып, өзүнүн шарттарын айтып, болжол менен 500 доллар турган оңдоо иштерин 1000 доллар болот деп баалап жатышат, дейт алып баруучу. Венера Макеева деген аял экен да, ушул жанагы Чүй облустук каржы полициясында экономикага каршы, экономикалык кылмыштарга каршы кызматынын бухгалтери экен. Ушул аял чыга калып туруп эле масса абалында эле айтты да, эме депчи, бул мени тартып атат, көрүп атасың деди да. Анан баласы да билет экен, шак эле менин телефонумду жулуп алып ушул жака басып кетип калды. Абдан кейидим да ушунчалык. Ушул кызмат абалынан таяндыбы, же ушул байлыгына таяндыбы, бийлигине таяндыбы, мен билбейм. Ушунчалык адамгерчиликке жатпаган сапаттарын көрсөтүп, ошол жерден мага кол салып, кийимимди айырып, ар намысыма шек келтирип, мындай ооз калгы сөздөр менен сөгүп мени ушунчалык жаман кылды да менчи. Анан мен эчтеке кыла алган жокмун, жалгыз болсом өзү, алар көп, мен жалгызмын ошол жерде. Мен өзүмдүн ушунчалык укугум тебеленгенине мындай кейип турдум да. Окуянын чоо жайын экинчи тараптан дагы угуу үчүн алар менен байланыштык. Бирок Венера Макеева журналисттер экенин угаары менен интервью берүүдөн баш тартып койду. Ал эми анын уулу Урмат Кубатбеков бул боюнча өзүнүн версиясын айтууда. Назира Кадыева жол кырсыгы болгондон кийин эки унааны айып унаа токтотуучу жайынан алып кетип, биздин унааны жасатып берем деген. Бирок азырынча унаабыз оңдолбой эле турат. Биз 1000 долларга жакын материалдык чыгым тарттык. Мисалы, машинанын бир фарасы эле 200 доллар турат. Буга кошумча бамперин дагы жасатышыбыз керек.
Маралдык жактан жабыркаган алып баруучу Назира Кадыева аталган факты боюнча башкы прокуратурага, Бишкек шаардык Ленин районунун ички иштер башкармалыгына кайрылган. Ошондой эле жол кырсыгынын катышуучулары, экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматынын кызматкерлери болгондуктан бул мекемеге дагы арыз жазган. Мэри Мамбетова, Урмат Мамбиталиев, НТС.